Калыстар тобу даамдашып отурат, бул тарапта балдарды. Туугандар, ассалому алейкум! Биздин выставкага кош келипсиздер. Карап туруңуздар, башталды. Биз буга чейинки чыгарылышта Талас шаарына эртең менен келип, даярданып турсун. Талас шаарына келип түшүрүп, торго камап аткан жеринен көрсөткөнбүз. Эми биринчи башталды, ургаачы козуларды көрсөтмөй башталды, туугандар. Алдыңыздарда Ургаачы козулар. Мырсаттуу козу. Молодые ярочки будет показать. Уулу Азыр мен бул Элек жакта мырзаныкы. Көрүп коюңуздар, калыстар тобун бир сыйра көрсөтүп коеюн. Азыр башталды, мына бир сыйра бул кагаздарды берип жайгарып алсын. Эми бул жактан көрсөтөмүн. Жаш ургаачы козу, биринчи ушулардан баштайт, андан кийин эркек козулар буюрса категориясы менен кете берет. Карап коюңуздар, бул Рамис байке Кара Балтадан. Жаныңыздагы ким? Калыс бир тааныштырып коюңуздарчы, Рамис байке, фамилияңызды айтып. Кийинки катышуучубуз Кара Балта Талгат шаары. мырза. Сизчи, ким? Келиңиздер. Бараков Секен Анатаевич. Точка аттуу Талас облусу, Кара Бура району. козусу Талас менен. облусу, Кара Бура. Келиңиз, ага, сиз өзүңүздү тааныштырып коюңуз. Кудайбергенов Болот Жанузакович. Чүйдөн келдиңиз. Облусу, село Жал. Село Жал дейт. Сиз өзүңүз тааныштырып коюңуз. Көкүмов Талгат мырза, келиңиз. Багиевич. Даярданып турсун Роман Тонов. Бишкек, Александровка. Сиз өзүңүздү тааныштырып коюңуз. Тартыев Нурмухаммад. Ачык. Кара Даярданып Балта. туруңуздар. Болду, беш калыстар тобу болот экен буюрса. Мына ушул агалардан бүгүн баары зависит этет. Баштай береличи. Мына буюрса башталып калды. Жана бир аз түшүнбөстүктөр болду эле. Урматтуу калыстар тобу, урматтуу жалпы келген коноктор, алдыңыздарда Точка аттуу козу, Көкүмов Талгат мырзанын таптап секирген козусу. Азыр калыстар тобунан бир четтен көрсөтүп атат. Калыстар тобу мүчө келбетин бир сыйра баалап алсын, андан кийин салмагына өтөт. Чоң рахмат, колчо колдоп, урматтуу меймандар. А мына көрсөттү, булар жаштарды салмагын тартпайт экен. Рахмат. Болгону дене мүчөсүн карап коет экен. Калыстар тобу жазып кетти, кийин Раманкулов Ачык мырзаныкы, эки баш козу. Эки баш козу экен булардыкы. Арашандар, жаш козулар, ургаачы козулар. Ачык Молодые мырзанын козулары ярочки. алдыңыздарда. Калыстар тобунун алдына келген элдин алдына. Могу бурый цвет. Калыбеков Орубек. Во. Сиздер көрө алдыңыздар да мүчө келбетин, кулактарды, белдерди, бүт баарын көрдүңүздөр окшойт. Азыр баа бере баштайт. Баа бере баштайт. Аттуу козусу. Шевченко аттуу ургаачы козу. Кезектеги. Шевченконун атынан коюлган, атайын биздин намыскөй кызыбыздын атынан коюлган. Шевченко укса сүйүнүп калат ушундай. Турушун караңыздар я. Кол чаап берели. Мына Шевченко дүйнө чемпиону болсо, бул Шевченко бүгүн буюрса бир жакшы байгеге ээ болуп чыгар. Эрбек мырза, кийинки козубузду алып чыга бериңиз. Ушул эле Калыбеков Эрбол мырзанын Юлия аттуу О, козусу болуш керек. Жок, коюла экен аты, пока азыр коюла эле экен, кудай мырза. Ооба, Эрбол мырзанын кезектеги козусу. Эрбол мырзаныкы үч баш. Андан кийин Шукуратиев Нарымбек, Шукуралиев Нарымбек, даярданып туруңуздар. Калыбеков Эрбол мырзанын үчүнчү козусу алдыңыздарда. Рахмат, каналыбызга келиңиздер. Козусу. Кезектеги ургаачы козулар. Ай, мына. Выставка. Молодые ярочки. Около от 4 до 8 месяцев. Ошону катары менен койсоңуздар да болуп турат. Биякта калыстар тобу 6 айлык козулар экен. Мына үчөө тең 6 айлык. 6 месяц. Калыстар тобуна мына бөлүп бөлүп турсаңыздар. Кайсы первый? Первый. Алдыңыздарда Шүкүралиев Нарымбек агабыздын 6 айлык козулары. Номинация «Экстерьер» среди ярок мясо-сального направления награждается кличка «Точка», фермер Кокунов Талгат. Кол чабуулар болсун, урматтуу меймандар. Үчүнчү орун. Кокунов Талгат. Кол чабуулар болсун. Ушул эле номинацияда экинчи орун менен Каулбеков Эрбол, Шевченко аттуу козусу экинчи орунду багындырып отурат. Кол чабуулар болсун, күмүш медали менен, диплом менен сыйланат. Ургач козулар. Диплом за занятие первого места в номинации «Экстерьер» среди ярок мясо-сального направления награждается Белла, фермер Шүкүралиев Нарымбек, алтын медаль менен, диплом менен. Жана ошондой эле уюштуруучулардын атынан кубок менен сыйланат. Бул ургач козулар боюнча.